Только бизнести, бизнес кылыш керек деп, бизнес кылыш керек деп. Бизнеске жардам бердим. Но не таким образом, не за счет распродажи Родины. Сатып атпайсыңар мына. Конечно, раз ушундай закон киргизип атканыңардан кийин Азыркы сиз сөзүңүздө сатып мен атасыз. сизди сотко кайрыламын. Өлкөнү Хорошо, сатып атасың өзүңүз, деп. өзүңүз билиңиз. Бул жерден Өзүңүз азыр билиңиз. видео жарыяланып атабы? Өзүңүз Өлкөнү билиңиз. сатып атат дегениңиз үчүн мен сизди сотко Өзүңүз берем. билиңиз. Амбай Адашевич, Оозуңузга карап сүйлөңүз. Бул Өлкөнү эч ким признаки. саткан жок. Это признаки. Ак сакал да эмессиң, көк сакал да эмессиң. Оозуңа карап сүйлө. Өлкөнү эч ким саткан жок. Сен сатып атасың. Мен сатып атам. Ушул сөзүң үчүн сотто жооп бересиң. Эми уят эми, өлкөнү сатып атасың деп. Сага окшогонду сатып, өлкөнү өлтүрүп атасың. Сага окшогондорбу? Сага окшогон. Көрөбүз аны, соттон көрөбүз. Соттун дагы билем силерди. Өлкөнү сатып атасың Именно деп. силерди Байлап сүйлөңүз. Сенден уй да, сый да кетти, урмат да кетти. Өлкөнү сатып атат дейт эми. Сага окшогон адамды Урматтуу депутаттар, урматтуу коллегалар, Султан Адашевич, Өлкөнү сатып атасың деп. Абайлап сүйлөңүз. Балмазарлыгыч. Аксакал башыңыз менен. Өлкөнү сатып атасың деп. Уят көрөсүң азыр кандай сатып атканын. Уятыңыз жок башың. Сен уятышың керек. Бул жерде сен Кайсы Эми токтоп да болду эми, Балмазарлыгыч. Эми өлкөнү сатып атасың деп. Султан Абдрашевич, эми болду гына, бул эми тиги прямой эфирде отурат да. Өлкөнү сатып атасың деп. Уялбайсың да, уялбайсың да. Сен ушуга жетип Өлкөнү сатып атасың. Башка Бетиң жок экен сен. Сенин бетиң. Бет деген бетон экен. Отурасың бул чийип. Ой, атаң. Сенин бетиң. Сен Эй, сен атаң атага тийишпесең. Султанбай Адашевич, Түшүндүңбү? Султанбай Адашевич, Сен сатып, сага окшогондор сатып жок болду. Мына жок болуп. Ошонун арасында сен да барсың. Балмазарлыгыч. Сатып атасың деп. Токтогула да эми, болду да эми, аксакалдар. Болду гула. Эмне жакшылык кылып койдуң өзү сен? Султанбай Адашевич. Эмне жакшылык кылып койдуң? Сен мындай сүйлөп турган. Эмне жакшылык кылып койдуң? Өзүң жакшы. Султанбай Адашевич. Эмне жакшылык кылып койдуң? Талтайгандан башканы билбейсиң эчтеке. Талтайгандан талтаясың бе? Унчукпай койсо. Сен мага коркутпай эле кой, көрөсүң. Шашпа, билем сени. Шашпаң. Сага окшогондор, сага окшогондордун аркасынан бүт дарбан адамдарды жок кылып атасың. Сага окшогондун аркасынан. Берди бул чийип отурасың. Урматтуу депутаттар. Бул туура эмес закон. Бул кош вообще туура эмес закон. Муну мен тарых үчүн айтып коюп атам. Тарых үчүн айтып коюп атам. А сен колуңдан келгенин кылып ал. Түшүндүңбү? Болду эми. Көрөсүң дебей. Колуңдан келгенин кылып ал. Султанбай Адашевич. Мени дагы уятта. Кичине сөз башкаларга берели. Эми кичине сабырдуулук кылбайлыбы? Ушул неместе я вообще протестую против закона и ухожу отсюда от этого, от обсуждения этих вообще вопросов. Ой, эми ошон бул чыгандар отура берсин. Шамал. Сата берсин. Сен кандай болгонуңду да билебиз биз. Кандай губернатор убагында эмне кылып иштегениңди да билебиз. Эй, губернатор болгон Кандай сен, кылганыңды да билебиз. сенин губернатор Эми токтоткула. жакшы билебиз. Биз кандай кылганыңды да Кандай билебиз. кылганыңды Эмне жакшы болуп билебиз. кеткениңди да билебиз. Эмнени? Көрөбүз. Эмнени? Көрөсүң. Эмнени айтчы мага. Ты вообще ничего не знаешь. Урматтуу губернаторлор. Түшүндүңбү? Вообще акмаксың сен. Сага бийликке на пушечный выстрел нельзя допускать. Түшүндүңбү? Вообще, я ну, в шею. За пушечный выстрел тебе нельзя допускать власти. Колуңан келсе кылып ал. Колуңан келсе кылып ал. Урматтуу коллегалар. Саткын деп атпайбы? Балмазарлыгыч. Эми болду гула, бүттү. Бул эми бүгүн жыйын, комитеттин жыйыны. Элди саттың дейт. Мамлекеттик кызматкерлер ушуга чейин мурат туруп алсак, бул жакшы жагы эмес да.